урматтуу Алмаз Акынжанович. Мен дарегиме бир топ каттар келип түштү эле. Алардын арасында Кара Суу районунун Утсадыр айыл аймагынын тургундарынан жана ошондой эле 4-элдик курултайдын делегаттарынын атынан да кайрылуу келип түштү эле. Кайрылууда Утсадыр айылындагы Зымырык участкасындагы мектептин көйгөйү. Ал Зымырык участкасындагы мектеп салынып ишке берилгенине 47 жыл болуптур. СССР убагынан бери бир да жолу капиталдык ремонттон өтпөптүр. Бүгүнкү күндө 850гө чукул кожолук жашайт. 1000ден ашык окуучу. Ал жерде эми 3 смена окуп дагы батпай атат. Ал жерге батпаган окуучулар шаарга чейин барып, шарты жакшы мектептерге барып бир топ көйгөй болуп атат да. Ошондуктан азыркы күндө абал өтө начар, чатырынан суу түшүп, бүгүнкү күндө окуучулар өтө бир ыңгайсыз абалга калыптанып атат. Ошон үчүн тез аранын ичинде ошону быйылкы титулга киргизип, жок дегенде бир 375 орунду заманбап, бардык шарты менен туура келе турган акыркы үлгүдө бир мектеп салып берсек. Бүгүнкү күндө жер тилкеси дайын турат, трансформациядан өткөн, иш кагаздардыгы баарысы даяр. Ал жерде бир гана маселе бар. Ошол жерде Утсадыр Кызыл Абад 35 киловаттык чоң аба чубалгысы өткөн. Ошол жердеги номер 8 жана 9 чоң баягы чоң столбалар турат. Ошол столбаларды дагы бир жылдырып, энергетика министрлигине дагы тапшырма берсек. Себеби буга чейин дагы бир топ жолу көйгөй айтылган, чечилбей келет. Урматтуу Жылдыз Талайбековна, протоколдук тапшырма берип койсоңуз. Андан кийинки маселе ошол эле Кара Суу районунун Манас айыл өкмөтүнүн депутаттары жана тургундарынан кат келип түшкөн. Ал жердеги катта белгиленгендей эми бир топ эле айылдарда бир топ чоң көйгөйлөр. Алардын эми үстүртөн атап кетсек, ошол эле Осман айылында мектеп жана бала бакча, жана Нариман айылындагы Сулайманов атындагы мектепке кошумча корпус. Алимтөө айылындагы мектептин дагы бүгүнкү күндө абалы өтө, ал жерде адамдардын жыш жайгашкандыктан чындыгында бүгүнкү күндө батпай 2-3 смена болуп туруп окуп ыңгайсыздык талап кылынып атат. Ал жерге дагы бир чоңураак мектептин карасак. Жана ошондой эле бул Зарыбдар айылындагы бала бакча, бүгүнкү күндө Келечек деген бала бакча бар. Ошону авариялык абалда турат. Бүгүнкү күндө ошону дагы бир титулга киргизсек. Негизинен алганда эми бул Алмаз Акынжанович, бул өтө чоң көйгөйлүү маселелер, эң көйгөйлүү. Тез аранын ичинде бир чара көрүлүш керек деп ойлойм. Ошондуктан тиешелүү жетекчилик министрликтерге кат жолдоп, өз көзөмөлүңүзгө алып койсоңуз. Чоң рахмат. Аппарат протоколдук тапшырма берилсин. Кийинки сөз